Келесі сөз Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаровго берилет. Урматтуу президент мырза, кадырлуу мамлекет жана өкмөт башчылары, урматтуу башкы катчы мырза, Түрк мамлекеттер уюмунун мааракелик 10-саммитинде сиздер менен жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. Биздин кезектеги жолугушуубуз түрк дүйнөсүнүн динамикалуу өнүгүп жаткан, заманбап жана ишенимдүү өнүгүп жаткан борбор калааларынын биринде, Астана шаарында өтүп жатат. Эң оболу Казакстан Республикасынын президенти, урматтуу Касым Жомарт Кемелевичке жылуу меймандостук жана иш чарабызды мыкты деңгээлде уюштуруп жаткандыгы үчүн терең ыраазычылык билдирем. Жакында эле Түркия Республикасынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракесин белгилеген урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзаны Түркия Республикасынын күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Мындан туура бир кылым мурда боордош түрк эли Мустафа Кемаль Ататүрктүн жетекчилиги астында биримдиктин жана ынтымактын урматы үчүн улуттук улуу күрөшкө аттанып чыккан. Бир кылымдык тарыхында даңазалуу ийгиликтерди жарата алган Түркия бүгүнкү күндө дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөрдүн катарынан орун ээледи. Учурдан пайдаланып, урматтуу Илхам Гейдарович Алиевди Карабах аймагындагы суверенитет орнотулгандыгы менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Кыргызстан эл аралык деңгээлде таанылган чек араларда Азербайжандын аймактык бүтүндүгү тууралуу позициясын туруктуу карманат. Кыргызстан жогорку мазмундуу деңгээлде бир катар маанилүү иш чараларды уюштуруп, Түрк мамлекеттер уюмунун күн тартибин жигердүү илгерилеткен жана уюмдун алкагында ар кандай тармактардагы кызматташтыктын туруктуу өнүгүшүн камсыз кылган Өзбекстан Республикасынын уюмда жасалган төрагалыгынын жыйынтыктарын жогору баалайт. Биздин уюмдун ишине салттуу түрдө катышып жүргөн урматтуу Виктор Орбан мырза менен урматтуу Гурбангулы Мяликулиевичке кайрылып, чын дилимден кош келиңиздер демекчимин. Түркмөн боордошторубуз жакынкы аралыкта Түрк мамлекеттер уюмуна кошулуу боюнча маанилүү кадам жасайт деп ишеним артамын. Венгрия уюмдун ишмердигине зор салым кошуп жаткандыгы бизди кубандырат. Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү уюмубуздун 10-саммитин өткөрүп жатабыз. Түрк мамлекеттер уюму жыл сайын бекемделип, биздин биргелешкен аракеттерибиз менен тарыхый, маданий жана диний жалпылыгынын негизинде маанилүү аймактык бирикме болуп калат деп ишенемин. Бүгүнкү күндө эл аралык коомчулук биздин уюм менен өз ара аракеттенүүгө кызыгуусу артып келүүдө. Катчылыктын эл аралык жана аймактык уюмдар менен кызматташууну жөнгө салуу боюнча аракеттерин толугу менен колдоймун. Бул өңүттө Экономикалык кызматташтык уюмунун Түрк мамлекеттер уюмда байкоочу болуу ниетин кубаттайм. Ал жөнүндө бүгүн биз чечим кабыл алабыз. Экономикалык кызматташтык уюму менен Түрк мамлекеттер уюмунун ортосундагы өз ара аракеттенүү кызматташуунун жаңы перспективаларын табууга жаңы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп, бул уюмдарга кирген мамлекеттердин ортосундагы диалог бекемделе берет деп ойлоймун. Биздин саммит дүйнөлүк кризистер жана аларды жеңүү үчүн биргелешкен аракеттерди талап кылган чоң өзгөрүүлөргө туш болгон мезгилде өтүүдө. Жалпы мамлекеттерибизди ийгиликтүү ишке ашыруу жана алдыбызга коюлган максаттарга жетүү үчүн саясий эрк жана олуттуу экономикалык дараметке ээ болушубуз үчүн баардык мүмкүнчүлүктөр бар. Ушуга байланыштуу биздин уюм тарабынан кабыл алынган Түрк дүйнөсүнүн көз карашы 2040 жана 5 жылдык Түрк мамлекеттер уюмунун стратегиясы сыяктуу стратегиялык документтердин негизинде өлкөлөр ортосундагы кызматташтыкты мындан ары да илгерилетүүгө жана өнүктүрүүгө тийиш. Мындан тышкары, биз кабыл алып жаткан документтер, Астана актысы жана саммиттин жыйынтыктоочу декларациясы биздин кызматташтыктын негизги багыттарын камтыйт. Кыргыз Республикасы өз кезегинде алдыга коюлган милдеттерди мындан ары ишке ашыруу үчүн баардык күч аракетин жумшайт. Урматтуу достор, бүгүнкү саммит «Түрк тайм» темасында өтүүдө. Түрк кызматташтыгын өнүктүрүүнүн максаттары жана приоритеттери биздин мамлекеттерибизде жүргүзүлүп жаткан экономикалык саясатка шайкеш келерин эске алуу менен, Кыргыз Республикасы уюмдун алкагында көп пландуу жана өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурат. Албетте, дүйнөлүк жана улуттук экономикалардын өнүгүшүнө түздөн түз таасирин тийгизген дүйнөдөгү геосаясий кырдаалга байланыштуу азыркы мезгил жалпы адамзат үчүн оңой эмес. Мындай абалда биздин түрк өлкөлөрүбүз экономикалык дараметин арттыруу жана туруктуу өнүгүүнү илгерилетүү боюнча күч аракеттерин бириктирүүсү абдан маанилүү. Ошол эле учурда заманбап чакырыктар өлкөлөр алдында жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жана перспективаларды ачты. Түрк экономикалык кызматташтыгынын маанилүү натыйжаларынын бири катары Түрк инвестициялык фондун түзүүнү кубануу менен белгилеймин. Фонддун ишин баштоо структуралык өзгөрүүлөр маалда өзгөчө актуалдуу. Мында бизнестин муктаждыктарын канааттандыруу жана бизнес пландарды ишке ашыруу үчүн зарыл болгон каржы рыногунун ар кандай инструменттеринин жергиликтүү жеткиликтүүлүгүн сактоо жана кеңейтүү чоң мааниге ээ. Урматтуу кесиптештер, кызматташуунун дагы бир актуалдуу багыты — санариптик трансформациянын алкагында өз ара аракеттенүү. Санариптик трансформацияны эске алуу менен бизнестин ролун күчөтүү максатында креативдүү индустрияны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Кыргызстанда ишмердиктин 99 түрүн камтыган креативдүү индустрия паркы түзүлгөн. Ал салыктын эң ыңгайлуу шарттарын камсыз кылат, ошондой эле географияга же жайгашкан жерге көз каранды болбойт. Учурдан пайдаланып, келе жаткан 2024-жылы Кыргыз Республикасында Түрк мамлекеттер уюмунун мүчө мамлекеттеринин санариптик форумун уюштурууну сунуштаймын. Ишкердикти колдоону жана өнүктүрүүнү, көмүскө экономиканын деңгээлин төмөндөтүүнү, эл аралык рейтингтерде позицияны жакшыртууну, салыктык башкарууну оптималдаштырууну, ишкерлердин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоону камтыган 2026-жылга чейин бизнестин ишкердик күн тартиби ишке ашырылууда. Биз бул иште прогресске жетишүү үчүн ар бир кызыктар катышуучу, ар бир өлкө жана ар бир өнөктөш менен өз ара пайдалуу кызматташууга даярбыз. Бүгүнкү күндө санариптик технологиялар калктын жана бизнестин ыңгайлуу жашоого болгон керектөөлөрүн гана чечпестен, санариптик экономиканын контурларын жана мазмунун аныктайт. Биздин экономикалык күн тартибибизде соода, транспорт, бизнес, бажы жана чек ара тармактарына санариптик технологияларды ырааттуу түрдө ишке киргизүү биздин өнүгүү максаттарыбызга бир кыйла деңгээлде жетишүүгө жакшы мүмкүндүк берет. Урматтуу делегация башчылары, белгилүү болгондой, тез өзгөрүп жаткан ааламда почта кызматтары кабарлар менен алмашуу, почта жөнөтүүлөрүн ташуу жана акча которууларды жүргүзүүдө маанилүү ролду ойнойт. Кыргыз Республикасы почта кызматтары чөйрөсүндө эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн жигердүү иш алып барууда. Кыргыз Республикасынын Түрк мамлекеттер уюму алкагында жемиштүү кызматташуусун эске алуу менен төмөндөтүлгөн тарифтер боюнча почта алмашууну өнүктүрүү концепциясын ишке ашыруу үчүн жумушчу тобун түзүү жолу менен Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттердин почта операторлорунун ортосунда кызматташууну сунуштаймын. Экономикалык кызматташтыктын дагы бир маанилүү багыты — түрк өлкөлөрүнүн өндүрүүчүлөрү менен ишкерлеринин биригүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү болуп саналат. Ийгиликтүү өткөрүлгөн түрк бизнес форумдары экономика тармактарында биргелешкен долбоорлорду илгерилетүүдө өз ара кызыкчылыктын бар экендигин айгинелейт. Мындай долбоорлорду жүзөгө ашыруу бүтүндөй түрк аймагынын экономикалык дараметин жогорулатууга мүмкүнчүлүк жаратат. Ушуга байланыштуу түрк өлкөлөрүнүн ишкерлер чөйрөсүнүн соода байланыштарын, жеткирүү чынжырчаларын жана жалпысынан интеграциялык процесстерди тездетүү максатында кийинки түрк бизнес форумун Кыргыз Республикасында өткөрүүнү сунуштаймын. Урматтуу отурумдун катышуучулары, маданий гуманитардык чөйрөдөгү кызматташтыкты чыңдоонун жана өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн таанып, түрк кызматташтык уюмдары Түрксой, Түрк академиясы, Түрк маданияты жана мурасы фондунун ортосундагы өз ара кызматташууну мындан ары күчөтүүгө көңүл буруу зарыл деп эсептеймин. Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттерде туристтик дараметти өнүктүрүүнүн ролун жогору баалап, туристтик индустрияны өнүктүрүүгө багытталган биргелешкен аракеттерди көрүүгө чакырам. Тактап айтканда, ар бир мүчө мамлекеттин маданий жана тарыхый кооз жерлерин камтыган тилдин, маданияттын, каада салттын жана диндин жалпылыгын баса белгилеген туристтик маршруттарды жайылтуу. Ушул өңүттө 2025-жылы Жалал Абад шаарын түрк дүйнөсүнүн туристтик борбору деп жарыялоону сунуштагым келет. Жалал Абад шаары Улуу Жибек жолунун бир бутагында жайгашкан. Анын тегерегинде көптөгөн тарыхый жана маданий туристтик жайлар, анын ичинде дүйнөдөгү ири жаңгак токойлорунун бири болгон Арсланбоп жайгашкан. Белгилей кетүүчү нерсе, түрк дүйнөсүндөгү туризм жана табаррук зиярет долбоорун ишке ашыруу түрк өлкөлөрүндө чоң потенциалга ээ жана Түрк мамлекеттер уюмунун мейкиндигинде туризмди өнүктүрүүгө маанилүү роль ойнойт. Кымбаттуу достор, келерки 2024-жылы өткөрүлө турган маанилүү эл аралык спорттук маданий иш чарасын, бешинчи Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын белгилеп кетким келет. Спорттун салттуу түрлөрүн жана оюндарын мындан ары сактоо максатында Кыргыз Республикасы негиздеп түптөгөн Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын этно спорт иш чаралар программасына улуттук оюндардын катарында кыргыз улуттук оюндарынын, мисалы, көк бөрүнүн болушу зарыл деп эсептейм. Биз бул масштабтуу иш чараны өткөрүүдө казак туугандарыбызга ийгиликтерди каалайбыз жана баардык түрк өлкөлөрүн активдүү катышууга чакырамын. Урматтуу делегация башчылары, Кыргыз Республикасы 2024-жылы кезектеги саммитти Кыргыз Республикасында кабыл алууга даяр. Жагымдуу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сиздерди Түрк мамлекеттер уюмунун 11-саммитине катышуу үчүн Кыргызстанга келүүгө чакырамын. Биз уюмдун ишенимдүү өнүгүшүнө, түрк өлкөлөрүнүн ортосундагы конструктивдүү жана жемиштүү кызматташтыкты, достук жана ынак коңшулук мамилелерин чыңдоого өз салымыбызды кошууга ар дайым даярбыз. Кымбаттуу достор, сөзүмдүн соңунда Казакстан тараптын төрагалыгына жардам бергенге даярбыз. Касым Жомарт Кемелевичтин төрагалык ишине ийгиликтерди каалайбыз. Саммитти даярдоо иштери үчүн уюмдун башкы катчысы Кубанычбек Өмүралиев мырзага жана жалпы катчылыктын командасына ыраазычылыгымды билдирип, мындан ары жаңы ийгиликтерди каалаймын. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.